Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу достор! Биринчиден, курбан айтыңыздар маарек болсун, өлкөбүздө дайым тынчтык болсун, аманчылык болсун, ар дайым жакшылыкта, эсенчиликте көрүшөлү. Чынында мен акыркы 5 жыл, мындай тагыраак айтсам, ушул 5 жыл коомчулук менен байланышпай кеттим. Анын бир нече себептери бар, аны шашпай түшүндүрүп берем. Азыр мына мен кыска бир кайрылуу жасап коеюн деп чечтим. Анын бир эки себеби бар. Анын биринчиси, мына жакында эле социалдык түйүндөрдө Акматбек Келдибеков президенттикке коет, анан бизди ошол Акматбек Келдибековдун президенттигин колдойт дегендей пост жарыяланыптыр. Бул жалган. Мен Акматбек Келдибековду колдомок турсун, аны көрбөгөнүмө 3 жыл болду. Мындай сүйлөшүү болмок турсун, көрүшпөгөнүбүзгө 3 жыл болуптур. Экинчиси, көп журналисттер мага чынында чалат, көп байланышат, көп подкастка чакырып жүрүшөт. Мен алардан дагы мына ушул эфир аркылуу кечирим сурайм. Буюрса, мындан кийин биз өзүбүздүн баракчаларыбызды активдештирип, эл менен кайра байланышта бололу деп чечтик. Анан экинчи маселе боюнча менден мына ушул 75чилердин иши боюнча мындай көп журналисттер, карапайым катардагы адамдар дагы көп сурайт. Эми биз баягы саясатчы болгон үчүн бизден саясий оюбузга адамдар көп кызыгат экен. Бул иш боюнча менин билишимче, тергөө бүттү, азыр сотко өтүп, сот иштери уланып жатат. Мен мына жакында эле ушул 1-май сотундагы сот процессине келген Шакиевдердин сүйлөгөнүн угуп калдым. Алар биз билген эмеспиз, көргөн эмеспиз деп, баягы ууру өлгөнчө уурдап, анан тойгончо уурдап, анан өлгөнчө карганат деп коет эмеспи. Анын сыңарындай эми мындай катардагы Жогорку Кеңештин кароолчусу болсо бир жөн да, эми мен билген жокмун, көрбөдүм деп айтып койгонгочу. Анан Жогорку Кеңештин төрагасы болуп туруп, эми уят эмеспи ошентип айтканычы. Мен ооба, көргөм, уюштургам, ишке ашпай калды, кечирип койгула, мен күнөөлүүмүн деп эле айтып койсом болот да. Эми баягычы кылгандан кийин саясатчы жоопкерчиликти ала билиш керек. Анан эми мына түрмөгө кирбеген эч ким калган жок го, баарыбыз бирден кирип чыктык. Эми буларда да кезек, шашпай кирип чыккыла дегендейчи. Анан булар эми чынында катты алды да, алганы чын. Анан ошондой эле мындай мыйзамдуу болсо, анан эмнеге мандатыңды тапшырдың десе, мен мамлекеттин стабилдүүлүгү үчүн тапшырдым деп коюптур. Эми бул жагы мындай эки ача сөз болуп калып атпайбы. Эгерде мамлекеттин стабилдүүлүгүн каалаган адам ошол катты алып, ошол интриганы уюштурмак беле? Анысы аз келген ал Зулушев жетектеген комитетке өткөрүп берип коюптур. Анан эми анысы дагы азыр эми мына сот чечет дегенге өтүп алыптыр. Эми ал деле билген да жок, жогорку башкы прокурор болгон киши эмеспи алчы, кантсе дагы мыйзамды жакшы билген киши. Жок, мыйзам боюнча мен комитетке ала албайт экенмин, силер биринчи конституциялык сотко арыздангыла, анан ошол жактан карап көрөлү, ошолор чечсин деп койсо болмок да. Анан эми ишке ашпай калгандан кийин жок деп. А эгер ишке ашып кеткенде, Ташиевдин оң колу, сол колу экөө жыргап, азыр мындай бар жокту бөлүштүрүп аткан болмок да. Ошондуктан эми азыр бул жактан мен көп мындай деталдарга киришпей эле коеюн. Мен мына ушул биз баягы социалдык түйүндөрдү көп колдонбогон үчүн биздин атыбыздан ар нерсе томпучуп, биздин атыбыздан ар кайсы командаларга кошо бергендер көбөйүп кетиптир. Биз мындан кийин сиздер менен тынымсыз түз байланышта бололу деп чечтик. Чынында биздин айта турган сөздөрүбүз көп. Бул саясатчы үчүн 5 жыл деген тыныгуу өтө чоң. Мен көп нерселерге эре төрө берчү эмесмин, бирок мындай биз айта турган сөздөр көп экен. Аны ар кайсы саясий топтор эмес, мен өзүм эле айтайын. Кааласаңыздар, мындай жакын күндөрдө бир подкаст уюштуруппу, бир кенен дагы байланышалы. Буюрса, азыр биз мына социалдык баракчаларыбызды дагы активдештирели деп чечим кабыл алып атабыз. Урматтуу достор, ар дайым жакшылыкта көрүшөлү, аманчылыкта көрүшөлү, аман болуңуздар.